أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бисмиллахи рахмани рахим. Азіреті Али разиаллаху анху жөнінде сөз болып жатады. Уада қылынған реформатор разиаллаху анху Азіреті Али разиаллаху анхунun шейіт болғандығы оқиясы туралы мындай деп айтады. Көйгөйлер толугу менен чечилбей туруп, харижиттердин тобу бул фитна чагымчылыкты жоюу үчүн мусулмандардын арасындагы кадыр барктуу адамдардын баарын өлтүрүп салуу керек деп кеңеш беришкен. Ошентип алардын арасындагы айрым эр жүрөктөр баатырлар, бирибиз Азирети Али разиаллаху анху, бирибиз Азирети Муавия разиаллаху анху, жана дагы бирибиз Азирети Амар бин Аль-Ас разиаллаху анхуну бир күндө жана бир эле убакытта өлтүрөбүз деп жолго чыгышкан. Азирети Муавия разиаллаху анхуну өлтүргөнү барган адам Азирети Муавия разиаллаху анхуга кол салган, бирок кылычы жакшы тийбей, Азирети Муавия разиаллаху анху аз гана жаракат алган. Ал киши кармалып кийинчерээк өлтүрүлгөн. Амар бин Аль-Ас разиаллаху анхуну өлтүргөнү барган адам да максатына жетишкен эмес. Анткени ал разиаллаху анхуну ооруганына байланыштуу намазга барбай калган. Азирети Амар бин Аль-Ас разиаллаху анхунун ордуна намаз окутканы барган адамды өлтүрүп салган. Амар бин Аль-Ас разиаллаху анхуга кол салган адам кармалып, кийинчерээк өлтүрүлгөн. Азирети Али разиаллаху анхуну өлтүргөнү барган адам, ал разиаллаху анху багымдат намазына турайын дегенде, ал разиаллаху анхуга кол салган. Натыйжада ал разиаллаху анху өтө оор жаракат алган. Ал разиаллаху анхуга кол салып жатканда ал киши: "Эй Али, ар бир маселеде сага баш ийүү сенин акы укугуң эмес. Тескерисинче бул акы укук бир гана Аллага таандык" деп айткан. Азирети Али разиаллаху анхунун шейит болушу тууралуу сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам алдын ала айткан эле. Азирети Убайдулланын рабаяты боюнча сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Азирети Али разиаллаху анхудан: "Эй Али, биринчилер жана кийинкилердин арасынан эң бактысыз адамды билесиңби?" деп сураганда, ал разиаллаху анху: "Алла жана анын элчиси саллаллаху алейхи вассалам эң жакшы билишет" деп жооп берген. Ошондо ал саллаллаху алейхи вассалам биринчилерден Азирети Салих алейхиссаламдын ургаачы төөсүнүн буттарын кескен адам эң бактысыз адам болгон. Жана эй Али,
кийинкилердин эң бактысыз адамы сага найза сая турган адам болот деп айткан. Ал саллаллаху алейхи вассалам ал разияллаху анхуга найза сайла турган жерин да көрсөткөн. Hazreti Ali разияллаху анхунун куңу Умми Джафарда мындай деп рабаят этилет. Бир жолу мен Hazreti Ali разияллаху анхунун колдоруна суу куюп жатканымда, ал разияллаху анху сакалын кармап, мурдуна чейин көтөрүп, сакалына кайрылып, кандай гана бактылуусуң, анткени сен сөзсүз канга боелосуң деп айткан. Анан ал разияллаху анху жума күнү шейит кылынган. Hazreti Ali разияллаху анхунун шейит болгон окуясы дагы бир жерде төмөнкүчө баян этилген. Ибн Ханафия мындай деп рабаят этет. Мен Hazreti Хасан разияллаху анху жана Hazreti Хусейн разияллаху анху үчөөбүз мончодо гусул алына турган жай отурганыбызда Ибн Мулжам жаныбызга келген. Ал киргенде Хусейн разияллаху анхума ага карата жийиркеничтүү сезимин билдирип, биздин жаныбызга эмнеге келдиң дешкен. Мен аларга кайрылып, аны менен талашпагыла, Кудайга касам, ал силерге каршы мындан да коркунучтуураак болгон бир нерсени көздөп жүрөт деп айткам. Hazreti Ali разияллаху анхуга кол салган учурда Ибн Мулжам туткун кылып алып келингенде Ибн Ханафия: мен анын ниетин мончодо жаныбызга келген күнү эле түшүнгөм деп айткан. Ошондо Hazreti Ali разияллаху анху бул туткун болгондуктан ага жакшы меймандостук менен мамиле жасап, аны сый-урмат менен жайгаштыргыла. Эгер мен тирүү калсам, анда аны мен өзүм өлтүрөм же кечирип коем. Бирок эгер өлүп калсам, анда өч алуу катары аны өлтүргүлө жана чектен ашпагыла. Чындыгында Алла Таала чектен чыгуучуларды сүйбөйт деп айткан. Hazreti Ибн Аббас разияллаху анхунун боштондукка чыгарылган кулу Кусамдын рабаяты боюнча Hazreti Ali разияллаху анху менин тун уулума өз осуятында Ибн Мулжамдын курсагы жана уяттуу жерине найза сайылбасын деп жазган. Адамдардын айтымында хариджиттердин 3 адамы Муавия, Амар бин Аль-Ас жана Али разияллаху анхумду өлтүрүү үчүн дайындалган болчу. Абдурахман бин Мулжам Муради Хамир урусунан болуп, Кинданын Бану Жабала үй бүлөсүнүн өнөктөшү Мурад урусунан эсептелинчү. Андан тышкары Бурак бин Абдулла Тамими жана Амар бин Букайр Тамими дайындалган. Ал үчөө Меккеде чогулушуп, биз Hazreti Ali бин Абу Талиб разияллаху анху, Hazreti Муавия бин Абу Суфян разияллаху анху жана Hazreti Амар бин Аль-Ас разияллаху анху деген 3 адамды өлтүрөбүз жана элди алардан куткарабыз деп бекем сөз беришкен. Бул 3 өлтүргүчтөр тууралуу башында Hazreti Уада кылынган реформатор разияллаху анху айтып берген. Абдурахман бин Мулжам: Али бин Абу Талибди өлтүрүү милдети мага жүктөлсүн деген. Бурак: Муавияны өлтүрүү милдети мага жүктөлсүн деп айткан. Амар бин Букайр: мен силерди Амар бин Аль-Астан куткарам деп айткан. Андан кийин алар жогорудагы аты аталган адамдарды өлтүрүү убадасынан кайтпастыгы бири-бирине ант беришкен. Тактап айтканда ушул үчөөнү өлтүрөбүз же өз жаныбызды курман кылып салабыз, кайтып келбейбиз дешкен. Алар ушул максатты ишке ашыруу үчүн өз ара кеңешип, Рамазан айынын 17-түнүн белгилешкен. Андан кийин алардын ар бири өлтүрүүгө тандаган өз киши жашаган шаарга жөнөп кетишкен. Абдурахман бин Мулжам Куфага келип, хариджит достору менен жолугушкан. Бирок өзүнүн ой ниетин алардан жашырган. Алар менен жолугушууга барчу, аларды аны көргөнү келип турушкан. Күндөрдүн биринде ал Таймур Рибаб урусунун бир тобунда Катам бинти Шижна деген бир аялды көрүп калат. Hazreti Ali разияллаху анху Нахраван согушунда анын атасы жана бир тууганын өлтүргөн болчу. Ал аял Ибн Мулжамга жагып калып, алага никеленүү өтүнүчүн жөнөткөн. Ал аял ага: сен мага бир убада бермейинче сага никеленбейм деген. Ибн Мулжам: сен каалаганыңды сага берем деп жооп берген. Ал 3000 дирхам жана Али бин Абу Талибдин өлтүрүүсүн суранган. Ибн Мулжам:
Аллага касам, мен бул шаарга Али бин Абу Талипти өлтүрүү максаты менен эле келдим. Ошондуктан сенин каалооңду сөзсүз аткарам деп айткан. Андан кийин Ибни Мулжам Шабиб бин Бажара Ашжаи менен жолугушуп, ага өз ой ниети жөнүндө айтып, ага ушул ишти аткарууда өзүнүн жанында болуусун суранган. Шабиб ага макул болгон. Абдурахман бин Мулжам Азирети Али разияллаху анхуну өлтүрүү үчүн көздөгөн таңкы маалга караган түндү Ашас бин Кайс Киндинин мечитинде аны менен шыбырашып жатып өткөргөн. Таңкы маал жакындап калганда Ашас ага «Тур, таң атты» деген. Абдурахман бин Мулжам жана Шабиб бин Бажра аттанып өз кылычтарын алып Азирети Али разияллаху анху чыга турган жерге жакын барып отурушкан. Азирети Хасан бин Али разияллаху анху мындай деп айтып берет. Мен эрте таңда келип, Азирети Али разияллаху анхунун жанында отургам. Ошол учурда Азирети Али разияллаху анху мындай деп айткан. Мен түнү бою үй бүлөм мүчөлөрүн ойготтум, анан отурган жеримден уктап калыптырмын. Түшүмдө Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламды көрдүм. Мен, эй Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, мен сиздин үммөтүңүз тарабынан баш ийбестүүк жана катуу талаштарга дуушар болдум дедим. Ал саллаллаху алейхи вассалам аларга каршы Алла Таалага дуа кыл деген. Ошондо мен, эй Алла, мага алардын ордуна жакшысын тартуулагын жана аларга менин ордума менден жаманыраагын бергин деп дуа кылдым. Бул арада азанчы Ибни Наббах келип, намаз убактысы болуп калды деп айткан. Азирети Хасан разияллаху анху мындай деп айтат. Мен Азирети Али разияллаху анхунун колунан кармаганымда ал ордунан туруп басып кетет. Ибни Наббах ал разияллаху анхунун алдына жана мен артта басып бардык. Ал разияллаху анху үйдөн чыкканда, эй адамдар, намаз, намаз деп айткан. Башкача айтканда намазга чакырып барган. Ал разияллаху анху күн сайын ушундай кылчу. Тышка чыкканда колундагы камчысы менен эшиктерди тыкылдатып, адамдарды ойготчу. Дал ошол учурда ал кол салуучулардын экөөсү алдынан чыгып келишет. Күбөлөрдүн биринин айтымында мен кылычтын жаркыраганын көрүп жана бир кишини, эй Али, өкүм чыгаруу сага эмес, Аллага таандык деп айтып жатканын уктум. Андан кийин мен экинчи кылычты көрдүм. Анан экөө тең чогуу кол салышкан. Абдурахман бин Мулжам кылыч менен Азирети Али разияллаху анхунун башынын төбөсүнө урган. Ал эми Шабибтин кылычы эшиктин жыгачына тийген. Мен Азирети Али разияллаху анхунун бул адамдарды качырып ийбегиле дегенин уктум. Элдин баары туш тараптан алар жакка чуркап барышкан. Бирок Шабиб качып кетти. Ал эми Абдурахман бин Мулжам колго түшүрүлүп, аны Азирети Али разияллаху анхунун алдына алып келишти. Азирети Али разияллаху анху аны жакшылап тамактандыргыла жана жумшак төшөккө жаткызгыла. Эгер мен тирүү калсам, анда анын канын кечирүү же өч алууга көбүрөөк акы укуктуу болом. Бирок эгер каза болуп калсам, анда аны да өлтүрүп мага кошуп жибергиле. Мен ааламдардын Раббисинин алдында аны менен талашып тартышам деп айткан. Башкача айтканда ал разияллаху анху бул маселени Алла Тааланын алдында коет. Азирети Али разияллаху анхунун өлүмү жакындап калганда, ал разияллаху анху осуятын жаздырган. Ал осуяты төмөнкүчө. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бул Али бин Абу Талип кылган осуяты. Али мындай деп осуят кылат. Алладан башка сыйынууга татыктуу жок. Ал жалгыз, анын шериги жок экендигине күбөлүк берем. Ошондой эле мушриктер канчалык жаман көрүшсө дагы, Алла бардык диндердин үстүнөн үстөмдүк кылуу үчүн хидаят жана чыныгы дин берип жиберген Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын анын пендеси жана элчиси экендигине да күбөлүк берем. Албетте менин намазым, курмандыгым, жашоом жана өлүмүм алардын бардыгы ааламдардын Раббиси үчүн гана. Анын эч шериги жок. Мага мындай кылуу буйрулган жана мен моюн сунуучуларданмын. Андан кийин өзүнүн уулуна кайрылып, «Эй Хасан, мен сага балдарымдын баарына жана үйдөгүлөрүмдүн баарына Раббиңер болгон Алла Тааладан коркууга баса белгилеп насаат кылам. Силер мусулман болгон бойдон гана дүйнөдөн кайткыла.
баарыңар биргелешип Алланын жибин бекем кармагыла жана өз ара бөлүнүп жаруудан алыс болгула. Анткени мен Абул Касим саллаллаху алейхи вассаламдан өз ара алака байланыштарыңарды жакшыртуу, нафыл намаздарды жана орозолордон да артыгыраак экенин уккам. Бул абдан маанилүү нерсе. Өз ара алака байланыштарды жакшыртуу, нафыл намаздары жана орозолордон да артыгыраак экенин эсептеп туруубуз керек. Өз ара тил табышып жашоо, реформалап оңдонуу жана элдештирүү бул өтө сооп иши. Жакындарыңарга кам көрүп, аларга жакшы мамиле кылгыла. Натыйжада Алла Таала эсеп кысабыңарды силер үчүн жеңил кылып коет. Жетимдер менен мамиле жасаганыңарда Алладан корккула. Алардын өз тили менен силерден жардам суроого мажбур кылбагыла жана силердин көз алдыңарда текке кетүүсүнө жол бербегиле. Кошуналарыңызга болгон мамилелерде Алладан корккула. Анткени бул пайгамбарыңар саллаллаху алейхи вассаламдын осуяты. Ал саллаллаху алейхи вассалам дайыма кошуналардын укуктарын аткарууга баса белгилеп осуят кылчу. Атүгүл ал саллаллаху алейхи вассалам кошуналарды мураскер кылып койбосун деп ойлогонбуз. Куранга келгенде Алладан корккула. Куранды аткарууда башкалар силерден өзүп кетишпесин. Намаз маселесинде Алла Тааладан корккула. Анткени бул силердин диниңердин тиреги. Өз Раббиңердин үйү жөнүндө Алла Тааладан корккула жана өмүр бою аны бош калтырбагыла. Анткени ал бош калтырылса, ага окшогон үй таппайсыңар. Алла Тааланын жолунда жихад кылуу жаатында Алладан корккула жана жаныңар менен байлыгыңар аркылуу жихад кылгыла. Зекет жаатында Алладан корккула. Анткени бул Алланын каарын басат. Өз пайгамбарыңар саллаллаху алейхи вассаламга байланыштуу жоопкерчилигиңер жөнүндө Алладан корккула. Араңарда эч кимге адилетсиздик кылынбасын. Өз пайгамбарыңар саллаллаху алейхи вассаламдын сахабалары жөнүндө Алладан корккула. Анткени Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам алардын акы-укугу тууралуу осуят кылган. Кедейлер жана жакырларга байланыштуу Алладан корккула жана алар менен жашоо тиричилигиңерди бөлүшкүлө. Кол астыңардагылар, башкача айтканда жоопкерчилиги силерге жүктөлгөн адамдар менен мамиле жасаганыңарда Алладан корккула. Намазыңарды коргогула. Алла Тааланын разычылыгы үчүн эч бир жемелөөчүдөн кооптонбогула. Бул өтө маанилүү нерсе. Алла Тааланын разычылыгы алдыңарда болуш керек. Силерге зыян келтирүүнү көздөгөн жана силерге каршы чыккынчылык кылган адамга каршы Алла силерге жетиштүү болот. Алла Таала силерге буйрук кылгандай, адамдарга жакшы сөз сүйлөгүлө. Жакшылыкка чакыруу жана жамандыктан кайтаруу ишин таштабагыла. Антпесе араңардагы жаман адамдар силерге өкүмдар болуп калышат. Бул абдан маанилүү насаат. Жакшылыкка чакыруу жана жаманчылыктардан кайтаруу ишин ар дайым аткаргыла жана эч качан таштабагыла. Болбосо араңардагы бузуку адамдар силерге падыша болуп кетишет. Ошондо силер дуа кылганыңарда дуаңар да кабыл болбойт. Бүгүнкү күндө мусулман мамлекеттеринин абалы дал ушундай. Бири-бириңер менен тыгыз байланышта болуп, ортодо кандайдыр бир талап койбостон, бири-бириңерге көмөк көрсөткүлө, сак болгула, өз ара душмандыктарыңарды көбөйтпөгүлө, алака байланыштарыңарды үзбөгүлө, бөлүнүп жарынбагыла. Жакшылык менен такыбалыкта бири-бириңерге көмөк көрсөткүлө, күнөө жана баш ийбестик бири-бириңерге көмөк көрсөтпөгүлө. Алла Тааладан корккула. Албетте Алла Таала катуу жазалоочу. Эй, Ахлы Баяттын ардактуу мүчөлөрү, Алла Таала силерди коргосун. Силер аркылуу пайгамбарыңар саллаллаху алейхи вассаламды коргосун. Тактап айтканда силердин жакшы үлгүлөрүңөр менен Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам түбөлүккө жашасын. Мен силерди Аллага тапшырып, силерге тынчтык жана Алланын мээримдүүлүгүн жолдойм. Абу Синан мындай деп айтып берет. Азирети Али разияллаху анху жаракат алганда аны көргөнү баргам. Мен, эй Амирул Муминин, сиздин жараланган абалыңызды көрүп, биз абдан тынч, 'тынчсызданып' жатабыз, дедим. Ал Абу Синан, эй Амирул Муминин, сиздин жараланган абалыңызды көрүп, биз абдан тынчсызданып жатабыз, дедим. 'Тынчсызданып' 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 жатабыз, дедим.
Ал разияллаху анху: бирок Аллага касам, мен өзүм үчүн эч тынчсызданган жокмун. Анткени чынчыл жана чынчылдыгы үчүн күбөлүк берилген Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам мага сен ушул жерден жаракат аласың деген жана өзүнүн башынын капталдарын көрсөткөн. Анан ал жерден кан агып, сакалың канга боелуп калат жана аны жасаган адам ургаачы төөнүн буттарын кескен Самут элинин эң бактысыз адам сыяктуу болуп үмөттүн эң бактысыз адамы болот, деп айтып берген болчу деген. Бир башка раваят боюнча Азирети Али өзүнө кол салган Ибни Мулжам тууралуу: аны отургузгула, эгер мен өлүп калсам, аны өлтүрүп койгула, бирок мусла кылбагыла. Ал эми эгер мен тирүү калсам, анда аны кечирип жиберүү же андан өч алуу жөнүндө өзүм чечем деген. Азирети убада кылынган реформатор разияллаху анху бул тууралуу мындай деп сөз кылат: тарыхта Азирети Али разияллаху анхуга канжар менен кол салып, ал разияллаху анхунун ичин жарып жиберген деп жазылган. Анын ичинен жана башынан жаракат алгандыгы тууралуу айтылат. Балким ичинен да жаракат алган болушу керек. Бул анын жеке ою беле же идиома катары сүйлөп койгонбу? Көпчүлүк рабаяттарда анын башындагы жаракаты тууралуу кезген. Ал кармалып, сахабалар ал разияллаху анхудан аны эмне кылышыбыз керек деп сурашканда, ал разияллаху анху Азирети Имам Хасан разияллаху анхуну чакыртып: эгер мен өлүп калсам, анда анын өмүрүн менин өмүрүмдүн куну катары алынсын. Бирок эгер мен тирүү калсам, анда ал өлтүрүлбөсүн деп осуят кылган. Амар Зимур мындай деп айтып берет: Азирети Али разияллаху анху кылыч менен жаракат алганда, анын алдында бардым. Ал разияллаху анху башын чүпүрөк менен орогон болчу. Мен: эй Амирул Муминин, өз жаракатыңызды мага көрсөтүңүзчү деп сураганымда, ал разияллаху анху жаракаттан чүпүрөктү алганда мен: кичинекей эле жаракат экен, анда эч нерсе болбойт деп айттым. Ал разияллаху анху: мен жакында баарыңарды таштап кетем деген. Ошондо ал разияллаху анхунун кызы Сахибзади Уме Кулсум көшөгө артынан ыйлап жиберген. Ал разияллаху анху: ыйлаба, эгер мен көрүп жаткандарымды сен көрө алсаң, анда ыйламак эмессиң деген. Мен: эй Амирул Муминин, сиз эмнени көрүп жатасыз деп сураганымда, ал разияллаху анху: мына бул периштелердин жана пайгамбарлардын делегациялары жана бул пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Ал саллаллаху алейхи вассалам мага: эй Али, кубангын, сен азыркы жүргөн жериңе караганда бара турган жериң жакшыраак деп айтты, деп жооп кылган. Башкача айтканда, мен руханий көрүнүштү көрүп жатам. Мына бул периштелер жана пайгамбарлардын делегациялары, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам да бар. Бир башка рабаят боюнча Азирети Али разияллаху анху өз осуятын жаздырып бүткөндө: мен баарыңарга ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху деп айтам деп айткан. Андан кийин келтирген ла илаха илаллаху деген келимеден башка эч нерсе сүйлөгөн эмес жана каза болгон. Азирети Али разияллаху анху бин Абу Талиб каза болгондо, Азирети Хасан разияллаху анху минбарда туруп: эй адамдар, бүгүн түнү каза болгон адамдар мурункуларда озуп кете алышкан эмес. Жана кийинкилер дагы анын даражасына жете алышпайт. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам аны бир жортуулга жөнөткөндө, Жабраил анын оң жагында, ал эми Микаил анын сол жагында болчу. Жана Алла Таала анын колунан жеңиш бергенге чейин ал кайтып келчү эмес. Ал мурас катары 700 дирхамды гана калтырган. Ал ушул акчага бир кул сатып алууну көздөгөн болчу. Анын руху Иса алейхиссаламдын руху көтөрүлгөн түнү, башкача айтканда ыйык Рамазан айынын 27-түнүндө каза болгон деп сүйлөгөн. Башка бир рабаят боюнча Азирети Али разияллаху анху 40-хижра жылынын Рамазан айынын 17-синде шейит болгон деп айтылат. Бул хижранын 40-жылы болгон жана анын халифалык доору 4 жыл 8 айга созулган. Азирети убада кылынган реформатор разияллаху анху бул окуяны мындай деп айтып берет:
Табкаат ибн Эсаад китебинин 3-томунда Азирети Али разияллаху анхунун каза болгон тууралуу Азирети Имам Хасан разияллаху анхунун төмөнкүдөй рабаяты кезигет. Ал разияллаху анху: «Эй адамдар, бүгүн каза болгон адамдын өзгөчөлүктөрүнө мурункулар да жете алышкан эмес, жана кийинкилер дагы жете алышпайт. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам аны согушка жөнөткөндө Жабраил анын оң жагында жана Микаил сол жагында болчу. Ал жеңишке жетишкенге чейин кайтып келчү эмес. Ал калтырган 700 дирхам мурасынан бир кулду сатып алууну каалаган эле. Ал Мариям уулу Иса алейхиссаламдын руху көтөрүлгөн түнү каза болду. Башкача айтканда Рамазан айынын 27-синде деп айткан. Азирети Али разияллаху анхунун денесин 2 уулу менен Азирети Абдулла бин Джафар разияллаху анху жуушкан. Жана жаназа намазын уулу Азирети Хасан разияллаху анху окутуп, такбирлерди 4 жолу айткан. Ал разияллаху анху көйнөгү жок 3 кездеме менен кепинделген. Ал таңга маалга жерге берилген. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын денесине себилген мисктен ашып калганы Азирети Али разияллаху анхунун жанында болчу деп айтылат. Ал разияллаху анху: «Ал миск менин сөөгүмө себилсин» деп осуят кылган. Анын өмүрү тууралуу 2 башка ойлор бар. Айрымдар ал разияллаху анхунун жаш курагы 57 жаш айтышса, башкалары 58 жаш дешет. Кээ бирөөлөрү 65 жашта, кээ бирөөлөрү 63 жашта дешкен. Ошентсе да көпчүлүктүн назарында жашы 63 деп баяндалган рабаят эң туура деп айтылат. Азирети Али разияллаху анхунун күмбөзү кайда жайгашкандыгы тууралуу да суроо көтөрүлөт. Бул жөнүндө тарых китебинде ар кандай рабаяттар кезигет. Азирети Али разияллаху анху түнкү маалда Куфада коюлуп, көмүлүшү жашыруун кармалган. Азирети Али разияллаху анхунун сөөгү Куфадагы борбордук мечитте коюлган. Азирети Имам Хасан менен Имам Хусайн разияллаху анхума Азирети Али разияллаху анхунун сөөгүн Мединага алып барып, Бакии көрүстөнүндө Азирети Фатима разияллаху анханын мүрзөсүнүн жанында көмүшкөн. Бир башка рабаятка ылайык, ал экөөсү Азирети Али разияллаху анхунун сөөгүн сандыкка салып төөгө жүктөшкөндө төө жоголуп кеткен. Ал төөнү Тай уруусу кармап алган. Алар сандыктын ичинде байлык бар экенин ойлошкон. Бирок сандыкта сөөктү көрүп, тааныбай сөөктү сандык менен кошо көмүп коюшкан. Жана Азирети Али разияллаху анхунун мүрзөсү кайда экенин эч ким билбейт. Башка бир рабаят боюнча Азирети Хасан разияллаху анху Азирети Али разияллаху анхунун сөөгүн Куфада Жаде бин Хуяра деген үй бүлөнүн бир бөлмөсүндө көмгөн. Жада Азирети Али разияллаху анхунун жээни болгон деп айтылат. Имам Джафар Садык Азирети Али разияллаху анхунун жаназа намазы түнкүсү окулуп, ал Куфада жерге берилгенин жана мүрзөсүнүн орду жашыруун кармалганын, ошентсе да касры эмараттын жанында болгонун айтат. Башка бир рабаят боюнча Азирети Али разияллаху анхунун каза болгондон кийин Азирети Имам Хасан разияллаху анху жаназа намазын окуткан жана сөөгү Куфанын тышында коюлуп, хариджиттер жана башкалар анын мүрзөсүн урматсыз кылышат деген кооптонуунун аркасынан мүрзөсү жашыруун сакталган. Кээ бир шииттер Азирети Али разияллаху анхунун мүрзөсү Наджафта бар экенин айтышат. Азыр ал жерди Машхадун Наджаф дешет. Бир рабаят боюнча Азирети Али разияллаху анху Куфада шейит кылынган, бирок анын мүрзөсү кайда экендиги белгисиз. Азирети Али разияллаху анху көз жумгандан кийин Азирети Имам Хасан разияллаху анху жаназа намазын окуткан. Хариджиттер анын сөөгүн урматсыз кылышат деген кооптонуу менен Куфанын Дарул имаратында жерге берилген. Аллама Ибн Асирдин айтуусунда анын сөөгү жаныбардын үстүнө коюлуп, алып кетилген жана ал жаныбар кайда алып кеткендиги белгисиз деп баян этилген белгилүү рабаят дурус эмес. Рабаятчы билбеген жагдайды айтып чыкты. Бул акыл жана шариатка сыйбаган нерсе. Көпчүлүк акылы жок рафизилердин Азирети Али разияллаху анхунун күмбөзү Машхадун Наджафта бар деген ишениминен да эч далили жок жана эч кандай чындык да жок. Тескерисинче ал жерде Мугира бин Шубанын мүрзөсү бар деп айтылат. Имам Ибн Таймия мындай деп айтат: Наджафта Машхат аттуу жер Азирети Али разияллаху анхунун мүрзөсү эместигин,
Тескерисинче ал Азирети Мугира бин Шуба разияллаху анхунун мүрзөсү экендигин бардык окумуштуулар бир ооздон айтып чыгышкан. Ахли байт, шииттер жана башка мусулмандар Куфада 300 жылдан ашык бийлик жүргүзгөндүгүнө карабастан, ал жерде Азирети Али разияллаху анхунун күмбөзү экенин эч качан айтышкан эмес. Азирети Али разияллаху анху шейит болгондон кийин 300 жылдан кийин ал жерге Машхат-Али деген ат берилген. Ошондуктан бул Азирети Али разияллаху анхунун мүрзөсү деген рабаят таптакыр туура эмес. Ошондой эле Аллама Ибни Жаузи өзүнүн тарых китебинде Азирети Али разияллаху анхунун күмбөзү тууралуу жогоруда айтылган ар кандай рабаяттарды жазгандан кийин мындай деп жазат. Валлаху аламу аюл аквали ассаху. Кайсы сөз туура жана дурус экенин Алла гана жакшы билет. Азирети Али разияллаху анхунун үйлөнгөндүгү жана балдары жөнүндө кезиккен маалымат боюнча Азирети Али разияллаху анху ар кайсы мезгилдерде 8 жолу үйлөнгөн. Аялдарынын аттары төмөндөгүдөй. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын кызы Фатима разияллаху анха, Хаула бинт Джафар бин Кайс, Лайла бинт Масуд бин Халид, Уммул Банин бинт Хизам бин Халид, Асма бинт Умайс, Сахба Хабиб бинт Рабия, Умама бинт Абул Ас бин Раби. Ал сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын кызы, Азирети Зайнаб разияллаху анханын кызы жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын небереси болгон Умме Саид бинт Урва бин Масуд Сакафи. Алла Таала алардан ага көп перзенттерди тартуулап, алардын саны 30дан ашып, 14 эркек жана 19 кыз болгон. Ал разияллаху анхунун тукуму Азирети Хасан разияллаху анху, Азирети Хусайн разияллаху анху, Мухаммад бин Ханафия, Аббас бин Килабия жана Амар бин Таглабиядан тараган. Азирети Али разияллаху анхунун артыкчылыктары, адаттары жана касиеттери тууралуу жазылышынча, Азирети Аббас разияллаху анху сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын мындай деп айтканын рабаят этет. Ана Мадинатул Ильми ва Алиюн Бабуха, фаман арадал Мадината фалиятил Баба. Мен билимдин шаары болом, жана Али анын эшиги. Бул шаарга кирүүнү көздөгөн адам ушул эшиктен кирсин. Азирети убада кылынган реформатор разияллаху анху бул тууралуу сөз кылып мындай деп айтат. Бир жолу Азирети Али разияллаху анху сахабалардын эң эр жүрөгү жана баатыры Азирети Абу Бакр разияллаху анху деген. Анан мындай деп айткан. Бадр согушунда сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам үчүн өзүнчө аянтча жасалганда бүгүн Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын коопсуздугун кимге тапшырылышы керек деген суроо пайда болгон. Ошондо Азирети Абу Бакр разияллаху анху дароо кылычын көтөрүп туруп калган. Ал разияллаху анху абдан ошол эң коркунучтуу учурда абдан эр жүрөктүк менен ал саллаллаху алейхи вассаламды коргоо милдетин аткарган. Хадистерде сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын бир жолу мындай деп айткандыгы да кезигет. Ана Мадинатул Илми ва Алиюн Бабуха. Мен билимдин шаарымын, жана Али анын эшиги. Демек сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Азирети Али разияллаху анхуну да аалымдардан санаган. Хайбар согушундагы эң оор мезгилде сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам исламдын желегин анын колуна эле берген. Мындан сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын доорунда аалымдар коркок эмес болушкан. Тескерисинче эң эр жүрөк болушкандыгы маалым болот. Убада кылынган реформатор разияллаху анху аалымдардын эрдиги жөнүндө сөз кылып жогорудагы окуяны баяндап берген. Азирети Али разияллаху анху мындай деп баяндайт. Мен бир убакытта ачкачылыктан улам ашказаныма таш байлап жүргөн элем. Бүгүнкү күндө садакам, башкача айтканда зекетим 4000 динарга жетти. Бир рабаятта 40 000 динар деп эскерилет. Абу Бакр өз устаттарынын бирин мындай деп айтып берген рабаят этет.
Мен Азирети Али разияллаху анхунун калың кийим кийгенин көргөм. Ал разияллаху анху: мен аны 5 дирхамга сатып алдым. Ким мага 1 дирхам көбүрөөк берсе, аны ага сатам деп айткан. Рабаятчынын айтымында мен Азирети Али разияллаху анхунун жанында бир нече дирхам бар сумкасын көргөнүмдө, ал разияллаху анху: бул биздин Янбу мал-мүлкүнү сактап калган үлүшүбүз деп айткан. Янбу бул Мединанын 7 чакырым алыстыкта деңиз жээги жакка жайгашкан бир айыл. Азирети Али разияллаху анхунун шакегинде Аллахул Малик, Алла гана падыша деп жазылган болчу. Жумай бин Умайр мындай деп айтып берет: мен Азирети Айша разияллаху анханын алдында таекем менен барганымда, ал таекем Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламга адамдардын эң сүйүктүүсү ким болгон деп сураган. Азирети Айша разияллаху анха Фатима разияллаху анха деп жооп берген. Андан кийин эркектердин кимиси деген суроо берилгенде, ал разияллаху анха күйөөсү Азирети Али разияллаху анху деп айткан. Азирети Салаба бин Абу Малик разияллаху анху мындай деп айтып берет: Азирети Саад ибн Убада разияллаху анху ар бир согуш майданында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын атынан желек көтөрүп жүрчү. Бирок согушуу кези келгенде Азирети Али ибн Абу Талиб разияллаху анху ошол желекти көтөрүп алчу. Сакиф урусунан чыккан бир адам мындай деп айтып берет: Азирети Али разияллаху анху мени Сабур аймагынын салыкчысы кылып дайындаган. Сабур бул Персиядагы Ширазадан 75 миль алыстыкта жайгашкан аймак. Ал разияллаху анху 1 дирхам салык үчүн бирөөнү камчы менен урбагын, адамдардын рызкысын тартып албагын, жана кыш же жай болбостун адамдардын акыркы кийимдерин чечтирип албагын деп айткан. Башкача айтканда, кийим-кечеги чечилип калчудай кылып салык албаш керек, жана алар колдонуп жаткан жаныбарын салык катары сурабаш керек. Бирөөнү 1 дирхам үчүн тургузбаш керек. Тактап айтканда, алына турган салык жана жизия үчүн эч кимге эч кандай зыян келтирилбеши керек жана эч кандай жүк жүктөлбөшү керек. Мен Амирул Муминин, ошондо мен сизди кандай таштап кетсем, ошондой эле сизге кайтып келем, эч нерсе табылбайт деп айткам. Азирети Али разияллаху анху: Алла сага ырайым кылсын, сен куру кол менен кайтып келсең дагы, бизге элдин мал-мүлкүнөн алардын керектүүсүнөн ашып калганын алуу гана буйрулган деп айткан. Азирети Ибн Аббас пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын Азирети Али разияллаху анхуга: сен менин бир тууганымсың жана менин жолдошумсуң деп айтканын баяндайт. Али бин Рабиянда мындай деп рабаят кылынат: мен Азирети Али разияллаху анхуга минип барыш үчүн бир жаныбар алып келгенде, мен ал разияллаху анхунун жанында элем. Ал разияллаху анху бутун үзөңгүгө койгондо 3 жолу альхамдулиллах жана 3 жолу Аллах акбар деп айткан. Анан төмөндөгүдөй дуаны окуган. Субханаллази сахара лана хаза ва ма кунна лаху мукринина ва инна ила раббина ламункалибун. Анан ал разияллаху анху 3 жолу альхамдулиллах жана 3 жолу Аллах акбар деп айткан. Анан төмөндөгүдөй дуаны окуган. Субханака ини кадзаламту нафси факфирли фа иннаху ла якфиру зунуба ила анта. Сен тазасың, мен өзүмө өзүм зулум кылдым. Ошондуктан мени кечиргин. Анткени сенден башка эч ким күнөөлөрдү кечире албайт. Анан ал разияллаху анху жылмайып койду. Рабаятчы: мен эй момундардын амири, жылмайганыңыздын себеби эмне деп сурадым, деп айтат. Ал разияллаху анху: мен Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламды мен кылгандай кылып жатканын көргөм. Андан кийин ал саллаллаху алейхи вассалам жылмайып койгон деп айткан. Азирети Али разияллаху анху анда мен: эй Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, эмне үчүн жылмайып жатасыз деп сураганымда, ал саллаллаху алейхи вассалам: чындыгында пенде өз Раббисинен
Эй Раббим, менин күнөөлөрүмдү кечир. Албетте күнөөлөрдү сенден башка эч ким кечире албайт деп сураганда, Раббиң өтө кубанат деп айтып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жылмайган деп айткан. Яхья бин Ямурдан рабаят кылынат. Бир жолу Азирети Али саллаллаху алейхи вассалам Ибн Абу Талиб разияллаху анху чогулгандарга кайрылуу жасаган. Алла Таалага мактоолорду айткандан кийин ал разияллаху анху: «Эй адамдар, силерге чейинки адамдар күнөөлөрүнүн айынан эле жок болушкан. Алардын такыба адамдарды жана алымдарды аларды мындан кайтарышчу эмес. Кийин алар күнөөлөр боюнча чектен чыгышканда ар кандай азаптарга дуушар болушкан. Ошентип аларга окшош азап силерге келе электе адамдарды жакшылыкка буйруп, жамандыктан кайтаргыла. Билип койгула, жакшылыкка буйруп, жамандыктан кайтарганыңар рызкыңарды да азайтпайт жана өлүмүңөрдү да жакындатпайт» деп айткан. Азирети Жабир разияллаху анху мындай деп баяндайт. Бир жолу биз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен чогуу ага тамак даярдап, аны конокко чакырган бир ансари аялдын үйүнө болгонбуз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Азыр силерге бейиш ээси болгон бир адам келет» деп айткан. Андан кийин Азирети Абу Бакр Сыдык разияллаху анху кирип келгенде биз аны куттуктадык. Анан ал саллаллаху алейхи вассалам дагы: «Азыр силерге бейиш ээси болгон дагы бир адам келет» деген. Ошондо Азирети Умар разияллаху анху кирип келгенде биз аны куттуктадык. Андан кийин үчүнчү жолу ал саллаллаху алейхи вассалам: «Азыр силерге бейиш ээси болгон дагы бир адам келет» деп айткан. Рабаятчы: «Мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды ошол кезде башын кичинекей пальма багынын астында бекинип алып: «Эй Алла, эгерде кааласаң бул келе жаткан адам Али болсун» деп айтып жатканын көргөм» дейт. Андан кийин Азирети Али разияллаху анху кирип келгенде биз аны куттуктадык. Азирети Анас разияллаху анхудан рабаят кылынат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бейиш 3 адамды эңсеп жатат. Алар Али разияллаху анху, Аммар разияллаху анху жана Салман разияллаху анху деп айткан. Абу Усман Нахиден рабаят кылынат. Азирети Али разияллаху анху мындай деп айтат. Бир жолу Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам менин колумду кармап, Мединанын бир көчөсү аркылуу бир бакчага бардык. Мен: «Эй Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, бул бакча кандай сонун?» деп айттым. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Бейиште сен үчүн андан да сонун бакча бар» деп айткан. Азирети Амар бин Ясир Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын Азирети Али разияллаху анхуга мындай деп айтып жатканын уккам дейт. «Эй Али, Аллах Таала сизге ушунчалык жакшы бир касиетти берген. Андан артыгын ал пенделерине берген эмес, жана ал дүйнө көңүл ачуучулуктарына кызыкпагандыгы. Аллах Таала сизди ушундай кылып жараткан, сиз дүйнөдөн эч нерсе албайсыз, жана дүйнө да сизден эч нерсе албайт. Башкача айтканда, сиз дүйнө жана дүйнө эмеректерин каалабайсыз. Ошондой эле дүйнөгө кызыккандар да сиз менен байланышта болууну каалашпайт. Андан тышкары Аллах Таала сизге кедей кембагалдардын сүйүүсүн тартуулаган. Алар сизди өзлөрүнүн имамы кылганга кубанышат. Сиз болсо аларды өзүңүзгө ээрчитип кубанычта болосуз. Ошентип сизди сүйгөн жана сиз жөнүндө чындыкты айткан адамга сүйүнчү, сизди жек көргөн жана сизге каршы жалган сүйлөгөн адамга өлүм болсун. Сизди сүйгөн жана сиз жөнүндө чындыкты айткандар бейиште сиздин коңшуларыңыз жана сиздин сарайыңызда сиздин жолдошторуңуз болушат. Ал эми сизди жек көрүп, сизге каршы жалган ойлоп чыгаргандар, аларды кыямат күнү Алла Таала ашынган жалганчылардын ордуна тургузууну мойнуна алган. Убада кылынган реформатор разияллаху анху мындай дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Али разияллаху анху менен Фатима разияллаху анха бейиште мен болгон даражада болушат деп айткан. Азирети Али разияллаху анхунун ашрах мубашарахтан болушу жөнүндө мындай деп кезигет. Азирети Али разияллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын куттуу тилинен бул дүйнөдө эле бейиш сүйүнчүлөгөн 10 бактылуу сахабанын бири. Азирети Саид бин Заид разияллаху анху: мен 9 адамдын бейиштен экендиги жөнүндө күбөлүк берем. Эгер мен 10-чу адам жөнүндө да ошондой айтсам, башкача айтканда мен күбөлүк берсем, анда мен күнөөкөр болбойм деп айтат.
Кандайча деп сураганда ал разиялаху анху мындай деп айткан: Биз Хира тоосунда Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам менен бирге болгонубузда ал тоо титирей баштаган. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Тынч тур, эй Хира, албетте сенин үстүңдө бир пайгамбар жана сыдык жана шейит турат" деген. Кимдир бирөө ошол 15 адам ким деп сураганда Азирети Саид бин Заид разиялаху анху: Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам өзү, Абу Бакр, Умар, Усман, Али, Талха, Зубайр, Саад жана Абдурахман бин Ауф разиялаху анхум деп жооп берген. 10 адам ким деп суралганда Азирети Саид бин Заид разиялаху анху: ал мен болчумун деп жооп берген. Мен айтып бере турган окуя тууралуу мурун дагы айтылган, бирок өзүнүн башкарып өзүмчүлдүктү жок кылуу максатында убада кылынган Масих жана Махди алейхиссалам айтып берген. Ошондуктан мен дагы ушул жерде кайрадан айтып жатам. Убада кылынган Масих жана Махди алейхиссалам мындай дейт: Азирети Али разиялаху анху душман менен согушуп жаткан жана Аллах үчүн гана согушуп жатканын деп айтылат. Акыры Азирети Али разиялаху анху аны жыгып үстүнө отуруп алган. Алдыда турган душман Азирети Али разиялаху анхунун бетине түкүрүп жиберген. Ал разиялаху анху дароо аны кое берген. Анткени ушул кезге чейин мен сени менен Алла Тааланын урматы үчүн гана согушуп жаткам. Бирок сен менин бетиме түкүргөндөн кийин ага менин жанымдын каалоосу аралашып кетти. Ошентип мен сени өзүм үчүн өлтүргүм келбейт. Мындан ал разиялаху анху өз жанынын душманын душман деп эсептебегендиги ачык көрүнүп турат. Мындай мүнөздү жана адатты өзүбүздө жаратуубуз керек. Ал алейхиссалам жамаат мүчөлөрүнө мындай деп насаат кылат: ачкөздүк жана өзүмчүлдүк үчүн бирөөгө зыян келтирип, кастыкты күчөткөн болсоңор, анда мындан өткөн Кудай Тааланы каардаткан эмне бар? Андан кийин ал алейхиссалам дагы бир жолу кеңири түшүндүрүп, мындай деп чечмелейт: кызуу кандуулук менен Кудай үчүн болгон рахаттын айырмасын билип алууңар үчүн Азирети Али разиялаху анхунун бир окуясынан ибарат кылгыла. Азирети Али разиялаху анхунун бир капыр балбан менен согуш болгону жазылган. Ал разиялаху анху аны улам багынчу болгондо, ал карамагынан чыгып кетип жаткан. Акыры аны кармап чыккандан кийин көкүрөгүнө чыгып, канжар менен башын алайын деп жатканда, ал ылдыйдан ал разиялаху анхунун бетине түкүрүп жиберген. Азирети Али разиялаху анху ордунан атып туруп, андан алыстап туруп калат. Ал буга таң калып, Азирети Али разиялаху анхудан: мени ушунчалык аракет кылып кармап алганыңыздан кийин, ошондой эле сиздин кандуу душманыңыз экенимди билип, мени жеңгениңизге карабастан мени эмнеге кое бердиңиз деп сураган. Азирети Али разиялаху анху мындай деп жооп берген: кеп биздин сиз менен жеке кастыбызда эмес, сиздинге болгон каршылыгыңыз үчүн мусулмандарга зыян келтиргениңиз үчүн, сизди өлүмгө татыктуу болсоңуз, мен сизге диний себептер үчүн жаза бергени жатам. Бирок сиз менин бетиме түкүрүп жибергениңизде бул менин ачуумду келтирип, менин жеке напсим ортого аралашып кетти деп ойлодум. Биздин бир дагы ишибиз өз кызыкчылыгыбыз үчүн болбосун деп, башкага бир нерсе айтууга болбойт. Кандай гана иш болбосун, Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн гана болот. Менин бул абалым өзгөрүп, ачуум басылганда, анда сизге карата өзүңүз татыктуу болгон эле мамиле жасалат. Муну угуп, ал капырдын жүрөгү ушунчалык таасирленип, жүрөгүнөн баардык капырлыгы чыгып, жана дүйнөдө мындан өткөн кандай дин болушу мүмкүн деп ойлоп, анын таалиминин таасири менен адам ушунчалык таза рухка ээ болобу деп, ал дароо эле тобо кылып мусулман болгон. Демек бул натыйжаны да көрсөтө турган чыныгы такыбалык. Азирети Муслих Мавуд разиялаху анху ошол яхудийдин Азирети Али разиялаху анху менен болгон салгылашуусун дагы ушул сыяктуу кылып баяндап берген. Азирети Али разиялаху анху бир согушка катышкан. Аз эле адамдар күрөшө ала турган бир күчтүү душман ал разиялаху анхуга каршы чыгып,
Бир нече саат бою ал разияллаху анху менен ушул жүйүт балбанын ортосунда салгылашуу болгон. Акыры бир нече саатка созулган уруштан кийин ал разияллаху анху жүйүттү жерге жыгып, көкүрөгүнө отуруп канжар менен анын мойнун кесүүнү көздөгөндө күтүлбөгөн жерден ушул жүйүт бетине түкүрүп жиберген. Ал разияллаху анху дароо ордунан атып турган. Ал еврей таң калып, көп саат бою салгылашкандан кийин мени жыгып, эми күтүлбөгөн жерде мени өлтүрбөй туруп кеткениңиз таң калыштуу. Бул канчалык акылсыздык деген. Азирети Али разияллаху анху мындай деп айткан: Мен акылсыздык кылган жокмун, бирок мен сени жерге жыгып, сени менин бетиме түкүргөнүңдө, ал эмне үчүн менин бетиме түкүрдү деп жүрөгүмдө күтүлбөгөн жерден ачууланып, мен азыркыга чейин кылган иштерим Аллахтын ыраазычылыгы үчүн болгон. Эгер сенин ушул кылыгыңдан кийин мен сени өлтүрсөм, анда менин жанымдын ачуусу аралашып кетет. Башкача айтканда, Азирети Али разияллаху анху бул еврейди өлтүрүү менен жеке ачуумдан улам болбойт деп айткан. Сенин өлүмүң Кудайдын ыраазычылыгы үчүн болбойт. Ал эми менин жеке ачуум үчүн болот. Ошондуктан сени кое берүүнү чечтим. Качан ачуум басылган убакта, анда мен Кудай үчүн сени жерге кулатып алам деп айткан. Калганын кийинки жумада айтып берем, иншаллах. Азыр мен дагы бир маанилүү нерсени айтмакчымын. Бүгүн жаңы жылдын 1-күнү жана 1-жума. Быйыл жамаат үчүн, дүйнө үчүн, адамзат үчүн берекелүү болсун деп дуа кылгыла. Биз дагы өз милдетибизди аткарып жатып, Аллах Таалага көбүрөөк кайрылып, ибадаттарыбыздын деңгээлин жогорулатуучу бололу. Ошондой эле дүйнө эли да өздөрүнүн жаралуу максатын түшүнүп, Алла Тааланын акы-укуктарын аткаруучулардан болуп, бири-биринин укуктарын бузуунун ордунда Алла Тааланын буйруктарын аткарып, бири-биринин акы-укуктарын аткаруучулардан болушсун. Антпесе Алла Таала дүйнөгө өзүнүн ыкмасы менен милдеттерин эскертет. Биз дагы, дүйнөдөгү бардык адамдар дагы ушул маанилүү нерсени түшүнүп, дүйнөбүздү жана акыретибизди оңдой алсак гана. Акыркы 1 жылдан бери биз өтө коркунучтуу эпидемияга туш болдук, жана дүйнөдөгү бир дагы өлкө бул эпидемиядан сакталган эмес. Бир жерде азыраак, башка жерде көбүрөөк таасири бар. Бирок азырынча биздин укуктарыбыз жана милдеттерибизге көңүл бургузуу үчүн Аллах Таала тарабынан ушул жугуштуу оору келген эмеспи деген нерсеге дүйнөнүн көпчүлүгү көңүл бургусу келбейт окшойт. Ойлонгусу келбейт. Балким Аллах Таала бизди силкип, айтмакчы жана көңүлүбүздү бургузмакчы деп эч ким ойлобойт. Бир нече ай мурун мен көптөгөн өкмөттөрдүн башчыларына алардын көңүлүн бул жакка буруу үчүн кат жазып, ковид тууралуу түшүндүрүүгө аракет кылып, убада кылынган Масих жана Махди алейхиссаламдын айткандарынын негизинде ушул аламаттар Аллах Таала тарабынан укуктарыбыз жана милдеттерибизди унутуп, аларды аткарбагандыгыбыз, ал гана эмес зулумдук боюнча илгерилеп кеткендигибиз үчүн келет. Андыктан көңүл бургула деп чакырган элем. Айрым жетекчилер дүйнөлүк көз караш менен жооп да беришкен. Биз дагы ушуну каалайбыз. Албетте ошондой болушу керек дешти. Бирок менин кайрылуумдун көпчүлүк бөлүгү Кудай жана дин тууралуу болгондугуна карабастан, алар бир гана дүйнөлүк көз караш менен жооп кайтарышкан. Алар өз абалдарын өзгөртүү үчүн практикалык кадамдарды жасоону каалашпайт. Ошондой эле коомдоруна боорлору ооруп, өз улуттарынын көңүлүн чыныгы максатка бургулары да келбейт. Бул эпидемиянын кесепеттери өтө кооптуу болорун дүйнөнүн ар бир лидери билет, ар бир акылы бар адам, ар бир серепчи билет. Бирок дагы деле болсо чыныгы чечимге көңүл бурушпайт. Бир гана дүйнөлүк иш-чараларга көңүл буруп жатышат. Ар бир адам бул оорудан улам каржылык жактан гана алсырап калбастан, ден соолукка байланыштуу жабыркагандар дагы катуу таасирленип жатышат. Бирок жалпысынан ар бир адам экономикалык жагынан таасирленип жатат. Ал тургай ири бай өкмөттөрдүн экономикасы кыйроого учуроодо.
Ири державалардын бир эле жолу бар. Алардын экономикасы кыйраган учурда алар кичинекей өлкөлөрдүн экономикасын тартып алышат. Алар ар түрдүү жолдор менен аларды өздөрүнө моюн сундурууну үчүн тузакка түшүрүп, ар кандай шылтоолор менен байлыктарын басып алышат. Бул үчүн блоктор түзүлөт жана азыр түзүлүп жатат. Кансыз согуш кайрадан башталат. Кээ бирөөлөр ал согуш башталды деп айтып жатышат. Андан ары өтө коркунучтуу болгон толук кандуу куралдуу согуш дагы алыс эмес. Ошентип адамдар мындан дагы жаман тоңгойлукка түшүшөт. Кедей өлкөлөр азыр эле татып жатышат. Бай өлкөлөр андан ары азап чегишет жана өтө коркунучтуу болот. Демек, дүйнө ушул абалга жеткенге чейин биз өз милдетибизди аткарып, дүйнөнү кулактандырууубуз керек. Бул жылы биз өз милдеттерибизди аткарып, адамдарга жана дүйнөгө түшүндүрүү даражасына чейин жеткиргенибизден кийин гана куттуктоолорго татыктуу болот. Ачыгы ошонун бардыгын жасаш үчүн албетте өзүбүздүн абалыбызды текшерип турушубуз керек. Биз учурлук имам, убада кылынган Масих жана Махди алейхиссаламга ишенгендер. Биздин өз абалыбызда Алла Тааланы акы-укуктары аткаруу менен бирге чын жүрөктөн анын пенделеринин акы-укуктарын да аткаруу деңгээлине жеттикпи? Же алигиче биз өзүбүздү реформалап оңдоого жана бири-бирибизге болгон сүйүү сезимдерибизди бийик стандарттарга жеткирүүгө муктажбызбы? Демек, ар бир Ахмади ага бир чоң иш тапшырылганына көңүл буруш керек. Жана аны ишке ашыруу үчүн алгач өзүнүн ичинде, өз коомунда, Ахмади коомунда сүйүү жана боордоштук атмосфераны түзүүсү керек. Андан кийин дүйнөнү да пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам көтөргөн Аллахтын жалгыздыгынын туусу болгон байрак астына алып келүүсү керек. Ошондо гана биз берген баятыбыздын максатына ийгиликке жете алабыз. Ошондо гана биз берген баятыбыздын укугунун аткаруучусу боло алабыз. Ошондо гана биз Аллах Тааланын берешендиктерин мурастай алабыз. Жана ошондо гана биз жаңы жыл менен куттуктоого жана куттуктоолорду алууга татыктуу деп жарыяланышыбыз мүмкүн. Бул үчүн Аллах Таала бизге күч-кубат берсин жана ар бир Ахмади эркек, аял, жигит, бала, карыя муну түшүнүп, быйыл дүйнөдө бир инкылапты жасоо үчүн бардык мүмкүнчүлүктөрүбүздү жумшашыбыз керек деп убада берүүлөрү керек. Алла Таала ар бир Ахмадиге бул үчүн күч-кубат берсин. Бүгүнкү күндө Пакистандагы жана Алжирдеги Ахмадилер үчүн дуба кылууга көңүлүңөрдү буруп жатам. Аларды дубаларыңарда унутпагыла. Пакистандын айрым аймактарында кээ бир молдолор жана мамлекеттик кызматкерлер мыкаачылыкка жол алышты. Аллахым ушундай оңолбой турган адамдарды тез арада кармасын. Аллах кимдин оңолорун жана кимдин оңолбой тургандыгын эң жакшы билет. Оңолбой тургандар болсо, аларды тез арада кармасын. Пайгамбарга акарат келтирүү деген мыйзамдын негизинде алар Ахмадилерге кысым көрсөтүүгө аракет кылып жатышат. Жана Ахмадилердин таалим-тарбиясы үчүн биз өзүбүз түзгөн шарттар жана каражаттарга да тыюу салууга аракет кылып жатышат. Алла Таала алардын колун тосуп, бизди алардан куткарсын. Чындыгында бүткүл адамдарга мээримдүүлүк болуп келген, пайгамбардын атын алар булгап жаткан адамдар. Ахмадилер пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үчүн өз өмүрлөрүн курмандыкка чала турган адамдар. Бүгүнкү күндө дүйнөнү Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын туусунун астына алып келүү боюнча эң көп жана чыныгы ишти жасап жатышкан Ахмадилер гана. Эгерде кимдир бирөө бул ишти жасап жатса, ал бир гана Ахмадилер деп айтуу керек. Демек, бул дүйнө адамдары жана дүйнөлүк бийликтер байлыгына таянып, бизди кысымга алышы мүмкүн. Бирок алар билип коюшсун, биз Не'мал Маула ва Не'ман Насир деген Кудайга ишене турган адамдарбыз. Ал Кудай кандай ажайып дос жана кандай сонун жардамчы. Албетте анын жардамы келет жана сөзсүз келет. Качан Аллах Тааланын жардамы жана колдоосу келгенде,
дүйнөгө таянып, өздөрүнүн кудуреттүү сезген жана бийликке ээ адамдардын чаңы да көрүнбөй калат. Демек биздин милдетибиз бул дуалар менен ибадаттарыбызды кооздоо жана эгер биз муну жасай алсак, анда ийгиликке жетебиз. Ал жерге келсек, мен баардыгы акталды деп айткан элем. Ал жердеги бир сот баардыгын актап салган. Экинчиси да дээрлик баардыгын бир аз айып пул менен бошотту. Бирок дагы деле түрмөдө отурган кээ бир адамдар бар. Алардын тез арада бошотулушун сурап дуа кылгыла. Пакистандагы туткундарды бошотуу үчүн да дуа кылгыла. Биздин чыныгы кубанычтарыбыз жаңы жылдын келишинде же айттын башталышында болобу? Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам алып келген Алла Тааланын жалгыздыгынын туусун дүйнөнүн бардык бурчтарында желбиреткенибизде гана болот. Адамзаттын баалуулуктарын тааныганда гана чыныгы кубанычыбыз болот. Качан өз ара жек көрүүлөр сүйүүгө айланганда гана болот. Аллах Таала ал убакытты тез күндөрдө бизге жеткирсин. Алла Таала убада кылынган Масих жана Махди алейхиссаламды кабыл алуу үчүн мусулман үммөтүнө да акыл берсин. Бул дүйнөгө да Аллахтын жана анын пенделеринин акы-укуктарын аткарууга көңүл буруу үчүн акыл берсин. Алла Таала ар бир өлкөдөгү ар бир Ахмадийди коргосун. Ушул жыл ар бир Ахмади үчүн, ар бир адам үчүн мээримдүүлүктөрдүн жана баталардын жылы болсун. Өткөн жылдарда биз кетирген, Алла Тааланын наразычылыгына себепчи болгон же кээ бир белектерден куру калууга себепчи болгон каталар жана кемчиликтерден Алла Таала бизди сактасын. Бизди өзүнүн белектерине жана берешендиктерине мураскору кылсын. Жана биз чыныгы ыймандуулардан бололу. Алла Таала бизге ушул дуаларды кылууга да күч-кубат берсин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر